Бериңер. Жок. Өзүбүздө. Эми ушуну бир эме. Өспүрүм соода болуп кетти бул жерде. Эркекче неме кылайынчы, 20 кала бергиле, Нурус. Мен ушунда ham силерге азыр бир 40 000, 50 000 коюп берип атам эме. Жок, ошо азыр биз баягы Кылганды эле айтып кое берейинби? Айтып коюңуз ошону. 15 000 доллар кылышты үйгө келишип. Андан Жалал Абадка барып 15,5 берди. Эртеси Ошко үйүнө барып 16 беришти. Арадан 2 күнбү, 3 күн өткөндөн кийин Хайландер деген 2016-жылкы машинаны видео вызов кылып, мага ошону көрсөтүштү: ушу машинаны берели, атты бер, 2 жыл мурда 23 000 долларга алганмын ушуну деп. Хайландерди. Ооба, Хайландерди, 2016-жылкы деди, кара цвет экен. Видео вызовдон көрсөттү. Болсо ушуну минип барып иштеп аттап келели деди. Мен көнбөдүм ага. Мунун баасы мен Мына шартты карачы, жем салган жерди, чөп салган жерди. Заправкадан, Комсомолдук заправкадан. 46 жылкыга место кылган экен ушул жерде. Бүгүн Комсомол айылынан жакшы аттарды тартып, сиздерге жеткирип атам. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бул жерде жана Мурат ака, КамАЗ айдаган Мурат аканын аттары чыгып атат. Буга чейин жакшы аттар чыгып келген короодобуз. Азыр Мурат ака дагы жанымда. Мурат аканы бир көрсөтүп коеюн. Мурат ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Жакшы, түзүк. Аттарды сатууга коюп атабыз. Сатууга коюп атабыз, жакшылык иштерге. Балага үй алып аттым эле Бишкектен, ошого сатып атам. Ат жакшы, аттын жашы жазга жаңасы. Улагы Карим, өзүң көрүп жүргөнсүң. Ооба. Өзүң жетелеп, топтон тегеретип алдырып да жүргөнсүң. Айдар чабып атты балаңыз. Айдар чабып атты. Ооба. О, иним. КамАЗчы Мурат аканын баласы. Көк аттардын ээси. Төө ушулардан чыккан төө, мендеги төө. Омин, а кулака ушу Алла Таалам эмне ниетте чыгарсаңыз, ошол ниетиңизге жеткизсин. Балдарыңыздын урмат сыйын көрүп, балдарыңыз намустуу болуп, кыргыздын желегин желбиреткен мыкты жигиттерден болуп чоңойсун, а. Баягы күлүктү тааныштыралы, иним, сенин короңонда мыктылар болчу эле. Ошо өзүңдөнбү? Өзүңдүн үйүргөн. Ак байпак менен. Азыркы сор. Мунун атасы ошо Сары Булактагы Планбектен алганмын. Азыр Ала Букада жүрөт, алат улак чабылып. Мунун атасы. Атасы, мунун атасы. Мынау Сары Булактагы Планбек аканын аты болгон. Сары Булактагы Планбектин атынын баласы. Эмне болуп калды? Жазга жаңасы. Жазга 4 жаш болот жаңасы. Бирок өтө чыйрак экен мунуңуз да. Чыйрак, чыйрак. Мен улактардын айдар чабып атканын көрүп аттым да. Бул жака келип улак тартып атканда. Любой жыйынга ушу ортосунда турат. Жакшы экен. Демек, улагы күлүк. Күлүк. Улак анык. Кааласа чаап көрүп алсын. Текшерип. Жакшы экен. Азыр энеси да ушул короңузда турат экен, э? Энеси да турат короодо. Буту кол ден соолугу жакшыбы? Буту кол ден соолугу баары таптаза. Мурат ака, бою канча чыгып калат? Боюн 55 менен 60тын ортосу болсо керек. Мүнөзү жакшыбы? Мүнөзү жакшы. Жакшы экен. Үркпөйт. Андай неме тиштебейт. Характери өтө жакшы. Баасы канча? Баасын ушу 350 деп атам. Кеми болобу? Кеми болот. Жакшы экен. Биз буга атасын дагы кошуп өтөлү. Буга чейин бул жерде дагы жакшы болгон экен атасы, э? Бул жерде деле 810 миңге чыккан атасы. Азыр Ала Букада чабылып атат атасы. Жакшы экен, мен жакындан тартайын. Артык бери айда. Бери айдан. Жанагындай тектүү өспүрүмдүн жакшысынан издегендер, ат кылам дегендер болсо, мына кабарлашсаңар, чындыгында немелери жакшы экен булагы, мен көрүп аттым. Өтө курч, өтө шамдагай экен. Мен видеолорду тапсам дагы кошуп коем го. Мурат аканын баласы Айдар чабып атып, мен бир эки жол бир улакта келгенде бир ал тегеретип алдырган видеосу да болсо керек эле. Арт жактары сору, сери. Мына жак кайдан? Мурат акадан кыйын жакшы аттар көп чыккан. Нар жак кайдачы? Мына чатка. Өтө сындуу кооз экен бирок. Болду, кайта бер. Бери кайрып туруп как чат. Так, наракка барака тегеретип коесуң, а? Алыс кетип калба. Болду, жарайт. Сары кушка окшош экен да. Фигурасы дагы. Камчысы жок, камчы колдонбойт вообще. Камчыны сүйбөйт. Вообще. Только неме менен экен да? Топко деле тизгин менен кирет. Субак айдагы экен. Өтө карлуу жылкы. Жакшы экен. Фигура дагы спортивный экен да. Баасы 350, кеми бар болду, а? Кеми бар. Түшүп бересиз. Түшүп берем. Мынакей Ошто кайнап аткан жанакы Медер собур чапкан. Жана Барпыдан кетип Чубактын аты деп аткан аттын баласы. Ошол Чубактын аты дал ушу Мурат ака сизден кеткен, а? Ооба. Машинасы айылган эле кимде келе атат? Медер окшойт дагы. Чубактын аты окшойт ушул дагы. Барпыдан кеткен ат ушул Медердеги бир болсо, дал өзү да башын көтөргөн. Өңү бир аз бозоро түшүптүр, бизде болгондо темир көк болчу. Медер кетти. Медер палбан. Медер палбан алып чыккан аттын ээси. Көк ата, Барпыдан келген Чубактын аты, а? Чубактан алганбыз. Мындан мурун төгү алып чыкты. Берди. Бердиби? Таза алып чыкты эле да. Ошону айтып. Ат кандай болуп атат ака быйыл? Ат жакшы, Кудайга шүгүр, жакшы ат. Кудайга шүгүр. Биякта кыйындык кылып атат, ош тарапта алып атат, а? Алып атат жакшы. Молодец. Ооба. Келиңиз, бул аттын маалыматын берели. Быштысында мен Чубакка сатканмын. Бунун атасына. Атасын, мунун атасын 425 миңге Чубакка мен сатканмын. Чубак улакта чаап көрүп, жактырып калып алып кеткен. Шумдук эле атасы дагы. Анын атасы Толкундун сураты. Сураты. Ошону быштысында үйүргө койдум эле, ошондон ушул менде калганы ушул. Бирөөсүн өлтүрүп алдым. Мына атасына окшош болуп турат түсү дагы, көрүнүшү дагы. Улагы гарантия. Любой жерге алып барып возвраты менен. Жакпаса. Жашы эмне болуп калды? Жазга 3. Жазга 3 асы. Эми 3 болуп калды да. Жазга 3 асы. Жакшы экен. Айгыр койдуңузбу буну? Үйүргө койдум. Үйүрү кулун эч нерсе тиштебейт. Бир жылы келгенде Айдар айтып атат эле, айгыр койдук деп. Айгыр дагы жакшы эле. Жазга 3 асы. Либо улакка салып көрүп ала берсин, кааласа. Эми мунун немеси кечээки бул бир жума мурдакы элдер багылганды эле айтып кое берейинби? Айтып көрүң ошону. 15 миң доллар кылышты үйгө келишип. Андан Жалал Абадка барып 15,5 берди. Эртеси Ошко үйүнө барып 16 беришти. Арадан 2 күнбү 3 күн өткөндөн кийин Хайландер деген 2016-жылкы машинаны видео бузуп кылып мага ошону көрсөтүштү. Ушу машинаны берели, атты бер. 2 жыл мурда 23 миң долларга алганмын ушуну деп. Хайландерди. Ооба, Хайландерди 2016-жылкы деди. Кара цвет экен. Видео бузуптан көрсөттү. Болсо ушуну минип барып иштеп аттап келели деди. Мен көнбөдүм ага. Мунун баасы мен 35 миң долларга коюп атам. Ками бар. Жакшы. Өз бунун атасы 47 миң долларга сатылыппы, бир нерсе болду го неме жактан, оокат жакта? Андан 48ге кетти кошунасына. Мунун улагы эми дайын. Атасындайбы? Атасындай. Любой жерге чүмкүйт. Катуу барабы? Катуу барат. Камчы самчысы жок барат. Палбан аттар да булар. Мен боюн өлчөбөдүм эле, кечээ ошо балдар келип өлчөштү, 1,62 деп айтышты. Бирок Мен өзүм өлчөбөдүм, ушуга келип. Ошо балдар метр ала келишкен экен, өздөрү өлчөштү. Оштуктар. Оштуктар, бою 1,62 экен. Бирок чоң ат, жакшы экен. Жанагындай палбан салбанга бере элексиз да бирок, э? Жок, ушул жердекилер бала эле, жалгыз бала чабат, башка эч кимге мингизбейт. Мастаканын баласы бир Кайрат чапты бир улакта, а так башка бирөөгө бере элек. Айгыр коюп эле кармап жүрөсүз. Айгыр коюп эле. Эми мына балага Бишкектен үй алып аттым эле, ошого сатыш керек болуп калды. Жакшы экен. Берака бурсам. Айланчы тегерет. Чимирилет го бул, эй. Оң сол жагыңа да бурчу. Экинчи атты алдырганга да зор экен да, жетилеп кирбей. Айлангандарыбыз. Мен жакындан тартайын. Анан дагы маалыматын айтайын. Сүйүп шуну кармап калдым эле, булам балага үй алып, эми жакшылык иштерге сатылып атат. Мына азыр үч ат чыгардым эле, бирөө азыр Келип эле сатылды, э? Келип эле сатылды, чыгарып атканда Карим күбө болуп калды. Өзүм дагы көрүп калдым, анда видеосун кошуп өтөбүз. Мен жакындан тартайын. Анан дагы маалыматын айтайын, э? Кыргыз аттын зорун, чоңун издегендер болсо кабарлаша бересиңер. Жана Эликсур менин атымдын шериги Чубактын атын прямой баласы. Бунун атасы чындап кыйындык кылып атат ошол жакта. Атасына копия экен бирок. Булардын мүнөзү өтө дерзкий да, бою да бийик экен. Мен кайдачы? Соорлору, омуроосу, төш жагы, мына туяктары. Нар жак кайдан арчаны көрсөтөлү. Түз айдай бер. Болду, кайта бер иним. Кайта бер. Мына азыркы ак байпактын энеси ушул экен. Чоң бе экен, Муратка бул дагы? Мына азыр Сурканын энеси мына мында турат. Мына булбу? Көк бе. Мына бул. Наракка кетип аткан. Алдыдагыбы? Мына аркан. Мына жоон чоң, а? Жоон чоң. Сурканын энеси да чоң экен да. Ошон үчүн 1,62, 1,63 чыгып атат. Ошону айтам да. 1,63 деп айтышты да. Ооба, бийик экен азыр. Мен дагы путум зорго жетти минем. Ак байпактын энеси мына. Экөө катар туруп калды. Экөө катар турат. Мына Сурканын энеси менен ак байпактын энеси. Экөө катар турду. Мына Сурканын балдары. Наркыларбы? Ооба. Көрөлүчү. Булар сөөкө чоң да бул. Эликсурдун линиясы. Эликсур да ушул линиядан да. Мына мындай тай болчу да Эликсур менен мага барганда. Мына ол эркегиби? Чоң экен булуңуз. Энеси ошо көкпү? Азыркы көкпү, берки? Жок, берки көкпү. Берки. Ооба, арыгыраак. Ооба, ал өзү байтал эле, бирок чоң болду да. Буларыңыз жазга келте тайып ошондо? Ооба. Жок, жазга бирге толот да. Бир ошо да, бирге толот, майда. Жашына жете элек тайлар. Ооба. Үчөө тең майский тайлар. Она июнда мына байтал менин баласы жаңы туңгуч. Наркыбы? Ооба. Ургач ал экен. Ортоңкусу эркек. Ушу үчөө тең ошо Сурканын балдарыбы? Ооба, Сурканын кыздары, экөө кызы, бирөө баласы. Мунун бир баласын кечээ эмнеде укам акам баласына саттым, эркегин. Ошо кашка белдин баласын саттым. Ана кашканынбы? Ак байпактын эмесин. Ак байпактын мен бир тууганын саттым. 2 жылдан бери ыйлактап жүрдү эле, ошол алды. Мага бериң деп. Жакшы. Ургачылардын бирине жээниме саттым, бирине бөлөмө саттым. Бир бөлөлөрүбүз бар эле, мен атамдын бөлөлөрү. Ошого саттым эки ургачысын. Бир эркек эки ургачысын сатып ийдим. Булар да сатылабы же сатылбайбы? Жок, булар сатылбайт. Өзүңүзгө энчиге. Эми Суркадан урук, мына быйыл бүт Суркадан туучулар. Мыналар, а? Бул былтыркы балдары. Жакшы. Ак байпактын энеси эми өтө чоң бээ да, көрдүңбү? А, чоң бээ экен ак байпактыкы. Ак байпагыңыз деле чоң ат экен да өзү. Сурканын энеси деле чоң да. Сурканын энеси мынау экен да. Көп чоң жоон бээ экен да. Быйыл 10-унчусун туюп. Быйыл туса 10-унчусун туюп, а? 10-унчусун туючу. Мынау Сегизинчи тууйт. Ак байбактын энеси. Ак байбактын энеси. Карыгандарын сатып ийдим, жашыраактарын алып калдым. Мендеги төө дагы ушул үйүрдөн чыккан экен да. Кудду ушул үйүрдөн, ушу кородон сатканмын. Михайловкалык Санчо деген бала өкүл атама деп алып берген. 122 000гө сатканмын. Ошону сатып, Планбектен баягы атты алганмын пул кошумчалап. Баягы неме, ак байпактын атасын. Ооба, ак байбактын атасын. Жакшы экен. Турат, топто кудду ушундай болуп турат. Ушундай болуп турабы? Так, так дейм, так, так. Кличкасы Сурка. Сурка кличкасы. Так. Так, Сурка. Так дейм. Баш жагын тарт. Баш чыгып атабы? Так дейм, Сурка. Ушуну бериң. Жок. Эми ушуну бир эми. Өспүрүм соода болуп кетти бул жерде. Эркекче неме кылайын, ушу 20га ала бергиле, Нурус. Мен ушундай ham силерге азыр бир 40 000, 50 000 коюп берип атам. Эме. Жок, ошо азыр биз баягы эмен Түшүнүп атам. Сәл ошого эле эме болуп калып атат да. Күлүп эме кылып Ушуга сүйүнүп ушу. Эме. Болбосо күзөгүнө азыр 200үн бересиң, күзөгүнө дагы коюп берем, калганын бересиң. Ака, ушуну Болбосо нак бер. Ушуну тогулап эле бере бериң. 200гө сурап атышат балдар, ушул эле айылдын балдары. Эме кылың, ака, Мурат ака, өзүбүздө. Мен азыр ушул ат кетип калат мына азыр. Мына бир 2 саат, 3 саатта чыгарса, ушу кетип калат. Ушуну жөн эле салып койгон. Мен ошо силерге азыр арызга айтып отурдум. Ушу силерге болсо да, баяман болсо да, 220га берейин деп оозума чыкты мына. Айдар болсо Мындай кылайын да, Мурат. Анда мен 50 эле демей келгем, 250 Биз сүйлөйлү. Мындай 210 кылайын да. Жок. Жок, азыр мен 5 эме кылайын. Силерге деп коюп берип атам. 10 000ге Жок. Мурат ака, ырымына коюп бергем, ырымына. Сиз бир эме менен оны Укаларыңызга. эме кылсаңыз деле бир эме. Биз сүйүнүп алайлы. Дагы неме кылбайын. 5000 түшүп берейин. Беребиз, болбосо кичине туруп бересиз, ошо 5000 мен кошуп берем. 15 бересиз. 215ке. Бар, барака. Насип кылсын, кулук болсун, жигиттер. Жакшы ат алыңар бирок. Өспүрүм кетти. Жоош, мен Айылга эле. Жазга бышты болот деп атасызбы? Жазга бышты. Ооба. Өтө жакшы нерсе бирок. Ооба. Я буга камчынын кереги жок окшойт. Камчылабай эле кой. Айдардын тайы айылга калды. Азыр ат тартканы келсек, мына инилерим дагы келип калды эле, тайды балашып кетишти. Соодасын бүтүрдү, жакшы болду. Булар билет экен да бул аттардын тегин түгүн. Бул жерден өзү өтө көп кыйын мыкты аттар көп чыккан да. Менин дагы төөм дагы ушул үйдөн чыккан. Төө деп чаап жүрөм го, жаңы быйыл аралаштырып баштадым го. Анан Казакстан, Тажикстан, Өзбекстан өтө көп жака ат саттык окшойт Мурат аке. Жана Чубактын атын дагы, Папан дагы бар, көк атты дагы ушул үйдөн кеткен Чубак аке саткан. И Мурат аке саткан. Мурат аке дагы мен билгенден жакшы аттарды көп чыгарып сатып жүрөт да. Аке, бул канча аттарды каяктарга чыгардыңыз, аттарыңыз каяктаргача кетти? Кайсы жакшы аттар сизден кетти? Мен биринчи эле саткан аттарыбыз Өзбекстанга кетти, эки ат. Анда магазинда 06 жүгүлө 6400 сом болуп турганда, мен 13 500, бирин 13кө саткам. Машина 6400 турганда саткам, эки ат саткам. Ушул өзүңүздүн короодон эле чыгарып? Өзүм эле короомон, өзүм бием балдарынан. Андан кийинки эки жерде атты Казакстанга саттым, Абиге. Аны дагы бирин 12 5га саттым, бирин 13 5га саттым аны дагы. Кыйла жыл мурунбу анда дагы? Ооба, андан бери мына 90-жылкы көп да эми бул. 90, бири 92. Экөөнү тең ошолор алып кеткен. Барып эле жүгүлгө чытады, 5 төөгө чытады деп мага сразу эле реклама немеси келген. Кабары. Кабары келген. Рахмат деп мына жерде. Матса деген биздин акабыз бар, палбан. Матсага. Ошонун абасы ортого түшүп алып берди эле, ошо досу болот экен. Ошо абасына айткан экен, анан абасы бизге айтып келген. Рахмат айттык атыңарга деп. Андан кийинки атты, дагы бир атты мына Ала Букага сатканмын. Кара керет. Аны да күчтүү 11 000 немеге сатканмын. Ал деле күчтүү пулга кеткен. Менин коромдон эч жаман ат чыга элек. Баягы чубактагы аттычы, азыр 50 000 долларга сатылып, эме кыйын болуп аткан Ош жактагы. Ошо аны дагы ошо өзүм жашынан багып, чоңойтуп, чубакка сатканмын. Менден алгандарына 10 000ге, 10 000 долларга сатты. Андан кийинкиси кырк паланчага, анан мына азыр 50кке кетти. Почти сындай үйүргө койгом ошол.